Улан басу. Кыргызстандагы жалгыз таз адам болчу. Атенесин эмес. Үй бүлөсүн эмес. Өлкөм өлүксө деп жүрүп. Бийликтегилердин иштегенинин арасы болуп жүрүп өткөн. Жакында эле айтты эле. Роза Исаковна мени чет мамлекетке кетип калды атат. Сабатан ышкындыр көрүп атат деп айтты эле. Ошондо мен кеттим. Сосун мен 5 жыл деп эми 10 жылдын ичинде Кыргызстанды Дубайдан да бийик мамлекет кылам. Буюрса таз адамдар чогулабыз деди эле. Улан элдин шайланбаган депутаты болчу. 9 атыга чейин жумушунда иштеп. Кечки 9 түнкү 1-2 чейин аялын боюнда болсо дагы, аял үйүндө турса дагы карапайым элдин маселесин угуп, эл менен кошо кайгырып ошол маселелерди депутаттарга айтып, ошолорго жардам берип жүргөн. Эл эмес, мына ушул жерде турган депутаттар кечээ менен телефон мен алып, мен карап турсам, депутаттардын дээрлик 80-90% Улан совет сурап иштешет экен. Бүт баары Улан жол сурашат экен. Уланды чачып койчу мени менен деп чакырышат экен. Мени менен көлгө салып келчи дешет экен. Улан эң таз адам болчу. Мен уландай адамды өмүрүмдө биринчи өнөргөм. Улан өзү менен кошо чындыкты кошо ала кетти. Эми чындык жок Кыргызстанда. Мен Кыргызстан өнүгөрүнө көзүм да жетпейди. Балким уландын келечектеги баласы өнүктүрбөсө. Улан жумушта жумуштай. Үйдө үйдө эле. Биз мына шаарга кеттик деп шаардык бала өзүнчө керселип бой көтөрүп кетсек өткөн Жанар Акаев айткандай улан 5-чи күн сайын келип мына бул жерде турган чөптү чаап өткөн жумаларда ушуну престеп киргизип кумду киргизип жаткан ошолорду бүтүрүп эшикти өңөрүңөзөм деп чуркап жүрөт. Мен үйдүн кичүү баласымын. Ата энем жанымда болушум керек. Ата энемди кийин Бишкек алып келем, айылда жашайм, мен эки жакта жашайм деп жанатан бери бияка сүйгөн адамдардын баары депутаттарга рахмат, анан чоңдорго рахмат, анан тияктан келгендерге рахмат деп аларга рахмат айтыш керек Уланга. Мен ыраазычылыгым атасы менен апасына кыргызга ушундай уулду тарбиялап өстүргөнүнө. Анан улан каза болду дегенде мен көлгө учуп барып тирилип кетеби деп чекесин сылайм, башынан сылайм. Тирүү адамдай жатат. Анан бул мен айтарым улан көлгө чөгүп кетти деген жалган. Ишенбеймин. Кечөөдөн бери элдер жазып атат, ар кыргызды нерсени жазып атасың интернетке деп. Эгер мени өлтүрсө өлтүрүп эле кетсин, мен иштин аягына чыгам мен уланды өсүрүүчү. Болсо кыз президентке айтат, премьер министрге айтат, ошолор түбүнө жетсин. Мына өткөндө Жанар Акаев айтты эле улан коопсуз тоң кара кала деди эле. Бурулай экөө айтты эле ошол жерде МВДнын министри айтты улан жөнүндө бир оозу сөз айтпай туруп Бурулай жөнүндө эле сүйлөп койгондо улан ошону айтты эле. МВД мен жөнүндө эч нерсе деп койгон жок ошол жерде. Демек улангын ишинин көрө албастыгы уландай балдарды көрө албайт. Бирок кыргыз эли баалайт. Кыргыз эли өлтүрөт болсоңуз.